сайын ректорге келемес. Сайын ректорге артын жұмыз сайын ұнжаларымыз бе сәйгілі өрежгеріміз. 2016-2017 етім өретімілі өренжі көрсей башқанлы юнетім ве денетім құрылы сәйчіміне қош келіміз. Чатырдың астында башын біріктіріп, жақшынақай достық, бүртуғандық маңайда өздерінің іс-шараларын ұлантағы реттеген тілектен, ұшандықтан бардыңыздарға игіліктерді қалайын. Biliyorsunuz, yarış her zaman için güzeldir. Yeter ki dostlukla yaparsın. Çünkü yarış kaliteyi getiriyor. Bu kaliteyle beraber daha ileri gidiyoruz, daha yükseklere çıkıyoruz. Ошол мен бардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Шайлоодо жакшы өткөргүлө. Себеби бул иш бир группа үчүн эмес, жалпы университеттин жамааты үчүн. Студент кеңештин иш чарасы менен кыскача тааныштырып кетсек, рахмат. Азыркы убакта ушу кененирээк өзүм айтып бер деп суранып кетти эле. Биздин командада позитивдүү бар, денден чыйра калыш үчүн ушу студенттик клуб менен баштаган болчу. Жеңишке жетишкен. Амашака клубу жана ушундай эле башка университеттерге да мыкты ийгиликтер жаратып беришет. Канчалык негизги адамдар айтып отурат, канчалык адамга биздин жалпы конгрессте 100 ашуун Чыңгыз Айтматов жөнүндө бир иш чара уюштурдук. Ошол Чыңгыз Айтматов студенттер ушул байыркы кыргыз жазулары боюнча биздин студенттерге сабак беришти. Катышкан студенттер аябай көп болду. Биринчи курста болгондо өзүм сабак берип баштаган болчумун. Азыр болсо бул жылы ошол сүрөттөрдү. Андан кийин биздин үстүндө жыгыл маек. Анткени биздин клубта жана комитеттерде иштеген студенттер. Генерал клуб Кодзен эң эткили органы болуп, академик билим ве бөлүм программ темсилчилери олорак сечилен сиз үйөлөрдө олушмактадыр. Олорак адай олушулар Түркия Жумхуриятты ватандашлар олорак бул жылы болсо башкаруу комитетинде өзүмдү Кечен сене окулумуздун консейинде үйө олорак жалыштым. Бу сенеде консейимизде жаңы үйөлөр, жаңы фикирлер ве жаңы прожелерде келмөө азырым. Ассаламу алейкум, урматтуу ректорум, урматтуу ректор жардамчыларым, жана да биздин сүйүктүү студенттер. Баштадым. Анткени биринчиден аябай жакшы досторум болду, аябай жакын адамдарым болду. Айылышма өрнөк куруп жатабыз. Буюл биздер дестеклериңизди бул ноктада бектиёбуз. Серкеш өрү апарса, бул Манаски кунда чекмелери бар. Малесе партадашлар бир бирибизди алмай иштап келебиз. Мен Эрен Дарлы кызы. Берикбол Баатыр, Нарман Юсупов. Мермет, келе гой, келе гой. Окей, келе гой.